Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан мясокомбинаттын үстүнөн 1 гектар 10 сотых ушул үлүш жер сатыкка коюлду. Подсев болуп, эспарцет себилген. Дарегин жакшылап түшүнүп алыңыздар. Ушундай айдоо жер, үлүш жер издеп жүргөндөр. Бул эң негизги жакшы жери, туугандар, суунун башында. Мясокомбинат менен дагы чыкса болот, же болбосо Кумарык айылынын этегиндеги мост менен да кирип келсе болот. Могул караңыздар, каналды караңыздар. Каналга чейин болгону 150 метр. Сууга аябай кенен дейт. Эл башы болгончо суу башы бол дегендей, атайын мынакей суунун башынан алганбыз дейт. Жери дагы тегиз экен, эч кандай бир таш жок дейт бул жерде. Андан тышкары дагы, туугандар, ушу 50 түпкө жакын ушул жерде тереги менен экен, 10 жылдык теректери бар экен. Аны да эсиңиздерге салып коеюн. Мына, туугандар, караңыздар, жердин тегизи стандарт, узун туурасы 150гө 90. Бул массивдин, караңыздар, биягында да суу кенен, наркы башында да суу кенен, башында да суу бар. Кыскасы, сууга дагы аябай жакын, Талас шаарына да жакын. Кумарык жагы менен келсе дагы жолу жакшы. Баасын 1 200 000 сурап жатат. Өзүңүздөр да чалып байланышып көрөсүздөр, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Үлүш жер издеп жүргөн досторго же болбосо айыл группаларына да жөнөтүп коюңуздар. Өзгөчө Кумарык айылындагылар көрүп аткан болсоңуздар, сиздерге да кирип чыгып иштеткенге бир кыйла жеңил болот. Сатып алсаңыздар, аябай ыңгайлуу жерде. Ошондой эле, туугандар, Кең Колдондогу Коргон Таштан ушул эле жердин ээсинин 10 сотых участогу бар экен. Сарай салганга 1 гектар шалба жери менен 500 000 деп атат экен. Эгер кимге Кең Колдон сарай салганга жер издеп жүргөндөр болсо дагы, ушу төмөндөгү номерге чалсаңыздар болот. Жана ошондой эле Кең Колдон сарай издеп жүргөн досторуңуздарга дагы бул маалыматты берип коесуздар.